Ассаламу алейкум, урматтуу Элдик каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 13-январь. Кыргызстанда аномальное холодание, аябай суук болот, көчөгө чыкпай үйдө отуруңуздар деп жаңылыктарда көп жолу айтылды. Бүгүнкү температура болсо -19 градус экен, урматтуу көрүүчүлөр. Биз суукка карабай сиздерге ушул Кызыл Кия шаарынын базарын көргөзүп коелу деп келдик. Суук болуш керек деп 2 күндөн бери биз көчөгө чыкпай жаттык элек. Анан базарга келсек, эл толтура жүрөт да көчөдө, бирок единственный мына бул жердеги сатуучулар жок экен. Сатуучулар чыгыштыбы бүгүн? Чыгышты, аз чыкты да. Азыр кетишти просто. Чыгышыптыр, бул жердегилер дагы үйлөрүнө кетишти дейт. Мына базарды бир сыйра сиздерге көргөзүп коелу. Кызыл Кия шаарындагы базар. Салам алейкум! Бир сиз калып калыпсыз го бул жерде кетпей. Бияктагылар чыгыштыбы? Эмне сатып атасыз сиз? Көргөзөйүнбү? Эмне качып кеттиңиз, келбейсизби берираак? Мына эжелер дагы кете элек экен. Күндүн суугуна карабай иштеп атасыздарбы? Тартайынбы силерди? Сууктан эмне башыңарга кийбейсиңерби шапка? Эмне кылып жүрөсүңөр суукта? Мына ушундай. Эмне качып кеттиң сен? Саламатсызбы? Суукка карабай чыгыптырсыз? Тарта берейинби, эчтеке болбойбу? Болбойбу? Эмнеге? Мына ушундай экен. Саламатсызбы, эже? Саламатсызбы, эже? Суукка карабай чыгыптырсыздар? Үшүбөй атасызбы? Жакшы. Булочкалар канчадан? 25тен. 25тен. Мына кире беришти экен. Сиз постоянно ушул жерде отурасызбы? Булка сатам, булка жок азыр. Жакшы. Бул жактан эки үч сатуучу менен сүйлөштүм, эч ким сүйлөшпөйт, качат. Сиз жакшы сүйлөшүп атасыз, реклама кылып коеюн. Түз эле ушул эжеге келип алышыңыздар керек экен Кызыл Кияга кирээрде. Башка дагы эмнелер сатасыз, башка күндөрү келген болсо? Бөлкө нан? Жакшы. Так, кеттик. Калай турасыз? Биякта обменкалар экен. Салам алейкум! Суукка үшүбөй чыгыптырсыздар, ака. Үшүбөй эле отурасызбы? Тартпайынбы, болбойбу? Болуптур. Эжени тартат окшойсуз. Саламатсызбы, эже? Тарта берейинби? Үшүп калган окшойсуз, вообще настроенияңыз жок го. Эмнеге качасыз? Эмне мындай, түшүнбөйм ушу качкандарды. Ох, биякта носкилер экен. Саламатсызбы? Тарта берейинби, же? Суукка үшүбөй, суукка карабай чыгыптырсыздар. Носкилер канчадан болуп атат? 50дөн жогору. 50дөн жогору. Балдарыңызга алып атат окшойсуз, эже? Мужской носкилер канчадан, калыңынан? 50дөн жогору да, 50 эң арзаны, 50. Мына носки канча? Мына 180 сом. Ушул 180 сомбу? Корейский экен? Ооба. 40. Жакшы соодаңыз болсун! Келатасыңбы? Ценаларын мына ушундай экен, урматтуу көрүүчүлөр. -19 градус. Үйлөрдө суулар дагы тоңуп калыптыр. Эшиктеги суулар, үйлөрдөгү суулар. Оңой менен жылыбайт комнаталарыбыз. Мына эжебизден носкини шашпай жакшылап сурап берет окшойм бааларын. Кандайсыз, жакшысызбы? Соодаңыз болуп атабы, эже? Нормально. Суукка карабай үшүбөй чыгыптырсыз. Молодецсиз, рахмат. Суук болгон жокпу, үшүгөн жоксузбу сиз? Ысып атам. Ысып атасызбы? Аябай ысык жан окшойсуз, э? -20 градуста элдин баары үшүп атат го. Кана, носкилериңиздин бааларын айтайлычы. Мына женский экен, а бул канча носки? Универсальныйбы? Канча бул баасы? 150 сом. Жакшы. Азыр суукта баары буттарын жылуулаш керек, үшүбөй, оорунун баары буттан кетет. Ошон үчүн носкини көргөзүп коеюн деп атам. Калыңдап. Ооба, калың калың носкилерден кийишсин. Ай. Саламатсыздарбы? Тарта берейинби? Өзүңүздү тартпасаңыз болот. Болду. Салаттар канчадан? Тоңуп калган жокпу булар? Мына салат тоңуптур, э? Жакшы, өзүңүз тоңуганыңызга карабай чыгыптырсыз, э, базарга. Адамдар салатсыз калбасын дедим да. Адамдар салатсыз калбасын дедим дейт эжекебиз. Жакшы. Сонун сөз сүйлөдүңүз. Алибеңиз канчадан? 250 сом килограммы. Булчу? 150. Булчу? 150 дейт. Ютубка чыгат, эже. Элдик канал. Макул, рахмат. А, бу жерде шириндиктер экен. Караңыздар. Кийим жактарды бир сыйра көргөзүп коелу. Эмне дейсиз, эже? Мына. Мына эжелердикин тартып коет окшойбуз. Кандайсыз, эже? Жакшысызбы? Соодаңыз болуп атабы? Тарта берейинби ютубка? Ютубка тарта берейинби? Элдик канал. Же базарга чыгыптырбы? Бүгүн суукта кандай болуп атат экен деп айланып чыкканыбыз. Бир сыйра көргөзүп коелу деп. Дакшат болуп атабы? Пулду кырып атасызбы, акчаны? Сиздерге бирок канчалык кишилер чыкпаганы жакшы да, э? Жок, соодагерлер дейм, эми жаныңыздагылар, э, соода. Элге болсо бизге болот да. Бирок элдин баарына эле болсун, э? Шүгүр болсун. Ушу эжени чё-то жакшылап реклама кылып коет окшойм. Мына Кызылкияга киргенде, урматтуу көрүүчүлөр, мына төрт көчөнү билесиздер баарыңыздар. Бул жагында кийимдер, бул жагына түз кетсеңиздер идиш аяк, бул жакка кетсеңиздер мөмө жемиш. Мына так ортосунда отурат экен эжебиз. Бааларын айта кетелиби, э? Канчадан? 100дөн. 100 сомдон ирискасы бар. Мына майын ортосунда песочный 20дан. 20 сомдон? А, 120 сом, а? Мына канча сом? Мына жакытма? Лётный 122 сом. 120бы? Ушул даамдуу, э, аябай, э? Ооба, ана экилелер каймак элер. Мыналарбы? 20, ооба. Булар 120 экен. Пончиктер бар 120дан, рулеттер 150дөн. Рулеттер 150дөн. Пончиктер канча дедиңиз? 120дан, домашний дейт, э? Арзандатып беребиз, э, клиенттерге. Клиенттер көп болсо, жирный болсо, ошого карап түшүрүп беребиз. Молодецсиз, жакшы. Элди шириндик менен камсыз кылып турайын дептирсиз да, суукка карабай, э? Жакшы соодаңыз болсун, эже. Атыңыз ким? Абаз. А? Абаз. Абаз? А, Абаз эже. Жакшы, рахмат. А, овощ, фрукты жакка түшөлү. Канчага алдың роллту? Так, биякта күрүчтөр экен, мына. Ак турпак 125 сом. Чоң кара 160 сом. Тарта берейинби, ака? 130 сом дейт. Ак турпак 125. Чоң кара 110 сом дейт. Ак турпак азырот дейм, не? 125. А, взрос. Чоң кара 120. Лазер 180 сом экен. Но эмне байдала дейби? А? Пияз 50 сом экен. Сабиз 35 сом. Сары сабиз 100 сомго 3 кило экен. Ушундай. Так. Нелерди көргөзсөк экен? Мандариндер салмаспы? Тартсам боло бере? Канчадан кивилер? Неге тартпаң деп шыгырап атат мага кол менен көргөзүп. Кач, Чаке, кач, Чаке. 165 экен, 165. Так, кеттик, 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 кеттик. Ассаламу алейкум. Кандай, Манас, жакшыбы? Айланып Азыр жүрөсүз. тартып аттым эле, өчүргөнгө болбойт да. Кана шериңиз? Шеригим о аркада. Жүрөбү? Артында, ооба. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Тартсам боло береби? А? Сиздерди да көргөзүп, а? Реклама кылып коелу. Манас жакшыбы? Бул Манас биздин урматтуу көрүүчүлөр, эсиңиздерде болсо, биринчи видеолорубузда сонун кылып видеого тартканбыз. Иш болуп атабы? Болуп атат, жакшы. Неме жүрүп атабы? Отлично го. А? Жүрүп атабы? Өткөндө көрдүм эле, неме тосуп алыпсың арт жагын, э? Палатка тосулган да. Плакат? А, жакшы, макул, ийгилик. Болуңдар, майли. Болуптур. Бар, в принципе, карап кетейин дедим. Тарта турган эчтеке калбады. Эчтеке да жок экен го, э, тарткан, э? Шоколад. Кеттим да. Ошондой болуп атабы, э? Банан канчадан болуп атат? Үчтасы 100 сом. Булар тоңгон жокпу? Жок, наркылар. Мыналар тоңуп калыптыр, э? А каяктыкы тоңбойт? Булар каяктыкы? Просто суукка тоңгон бери эле. А, түсүн айтып атасызбы? А, түсүн айтып атам, настоящий. А, жакшы. Э, вообще ушул жер чё-то акеге келип соода кылышыңыздар керек экен, э? Бар, жок, бар. Бардыгы эле оңой менен «тартпа, тартпа» дейт. Мына ака унчукпай тарта бер деп тарттырып, мына. Жашырган эмнеси? Ушу жашыргандан эмне туурабы? Э, молодец экенсиз. Постоянно ушул жерде турасызбы? Жакшы, жакшы. Соодаңыз болсун, ака. Болуптур. Мыналар да тоңуп калыптыр, э? Таш го, э, таш, таш. Так. Ушундай экен. Кызыл Кия базары. Биякты көргөзөт окшойбуз. Макарондар. Мына майлар канчадан, эже? Тартып кое берейинби? Болбойбу? Неге? Бесплатный реклама го. Салам алейкум. Кандайсыз, ака, жакшыбы? Сизден көп соода кылат элем. Сиз айтып берсеңиз керек, по-моему, а? Немени айтайын? Мандариндердин баасы азыр кызык да бизге көрүш. 150 сом мандарин. Мыналар 120 250. сом. Булар 120. Грейпфрут 100 сомдон. Грейпфрут 100 сом. Тоңгон жокпу булар, э? Тоңуп калды. Таш го. А? Тоңуп атат, тоңуп атат. Бар багырада мына. Анар канчадан, анар? Аналар 120 сомдон. 120? Эмне кымбат, э? Мен кечээ 80 сомдон алдым го жолдо. Анау башка, бул Сурхан-Дарьяда. Бул башкабы, э? Бул Сурхан-Дарья болот. Кубасабай, Сурхан-Дарья, бул Сурхан-Дарья кымбатыраак жүрөт. Аналар 100 сомдон аны. Кайсы, мынауларбы? Булар каяктыкы? Булар ам Сурхан-Дарья, бул майдарагы. Майдара 80, 100 сом, а? 100 сом килосы. Так, дагы эмне? Келесиңби? А? Бул жакшы, алып таштадык да, азыр муздап калды. Канча? Макпай, ананас бу. Ананас. А? 300. 300 сом. Килограммы? Жок, штугу. Бир штук ушул 100 сомбу? 300 сом. 300 сом, а? Бир штугу. Лимондор канчадан? 250 сомдон. 250 кылып беребиз. Лимондар 20 сом. А, жакшы, мына аканы көргөзүп коеюн. Соода кылсаңыздар, ушул акеге келиңиздер. Келе бериңиз. Немелер канчадан? Перец. Килосы 150 сомдон. Бунусучу? Бул дагы. Бул да 150 сом экөөбү? А, жакшы. Өзү негизи сиздин атыңыз ким эле, ака? Анвар. А, Анвар акадан мен көп соода кылам келипчи. Жакшы сатат. Канча булар? Аябай выбор дагы көп, баасын дагы жакшы кылып берет. Экономат олар жабык окшойт. Так, бияктарды нелер бар экен? Өзү негизи бүгүн күндүн сууктугуна карабай элди караңыздар, э? Эл жүрө берет экен. А, мына жака кирип көрөт окшойбуз. Э, бул жак жылуу, сонун кылып коюпсуздар го, эже. Жакшы отурат экенсиздер, э, биякта үшүбөй, э, өзүңүздөр. Так, мына ушундай экен. Саламатсызбы, эже? Кандайсыз? Тарта берейинби? YouTube'га. Чекеден тартып келе бер. Чекеден тартайынбы? Бүгүн эмне суукта чыкпай койбодуңузбу? Балдарды окутам да. Канча балаңыз бар? Же небереби? Эки уулуңуз бар. Бир уул, бир кызым мединститутта окуйт экен. Экөө тең студент. Экзамен тапшырып атат. Ошо чыктым да. Аларды багыш керек, контрактын төлөш керек. Экзамен тапшырып атат. Каяктарда окушат? Бишкекте. Экөө тең Бишкектеби? Мед академиядабы? Славянский университетте окуйт экен. А, контракт болсо керек ал жакта, по-моему, медте бюджет жок, э? 120 000 дейт контракт. 120 000ден экөөнү. Анда чыгышыңыз керек экен, сиз калтырбай чыгың. Ордуңузга башка Жок да. Жокпу? Канча жаштасыз, эже? Мен 62. 62ге чыктыңыз. Ошондо канчанчы жыл болуп каласыз? 61. 61сиз, а? Канча жылдан бери ушу менен соода кыласыз? 32 жылдан бери. Союз жабылгандан бери. Охо, ушул жердесиз? Ушу бери 22 000 болду. Эски базарда. Только ушу менен. Жакшы. 32 жылдан бери ушул нерсе менен соода кылат экен. Эки студент багамын дейт. Алары Бишкекте Славянский университетте окуйт экен. Канчанчы курста окушат балдарыңыз? Бири 5, бири 4. Бири 5, бири 4. А, буюрса, бүтөйүн деп калышыптыр анда. Уже практика кылып иштеп атышса керек больницада. Жакшы, акырындык менен үзүрүн көрөсүз, эже. Главный, ден соолугуңузду жакшы караң. Мындай суукта жакшы жылуу. Капуста. Жакшы, жактыңыз, эже, сиз. Бааларын айта кетелиби, а, бир сыйра? А? Баалары, мына өрүк каяктын өрүгү, эже? Кызыл Кыянын өрүгү. Өзүбүздүн эле өрүктөр, а? Өзүбүздүкү. Канчадан сатып атасыздар ушуну? 600, мынасы 500. 600 сом эже? Мунун курту жок. Анан арзандары бар. 200 сомдон. Кайсылары? Мына 200. Мынау 200 сом экен, а? Мына чакактын чагылганы. Бул канча сом? 600. Ооз тийип көрсөм болобу? Мына шпоник. Помидор как. Оякак. Бул канча? Бул оякак 600, 500дөн берип атабыз. 600, 500дөн берип атат экен. Мына 500, мына 600, 600, 650, 400, кантек 500. Чагылган өзүбүздүн Кыргызстандын жаңагы, данеги, өзүбүздүн натуральный курут. Курут канча мына? 550. Натуральный, ун кошулган эмес. Муну сливабыз өзүбүздүкү. Бул эмне? Натуральный жеп көрүп. Сливанын өзүн как кылганбыз уруп. Өзүбүздүн немелер баардыгы натуральный. Майли, мына анжирибиз натуральный. Бадам өзүбүздүкү, той моюндуку. Натуральный. Баардыгы натуральный, кандай сонун, э? Алма как менен кайнолу как натуральный. Алма как менен кайнолу как, э? Натуральный. Мына жаңагы өзүбүздүкү. Кыргызстан. Жаңгак. Башка пайдалуу, жеңине пайдалуу. Эмелер. Баалары, мына майыздер канчадан? Майыздар 100 сомдон баштап 1000ге чейин бар. Мына ошонуңуз канча? Мына алма как менен кайнолу деген? Булар 450, 400дөн. 450 сом. 400дөн беребиз. Мына курут канчадан? Куруттар 500дөн 600гө чейин. Мына данекчи? Данеги. Ал канчадан? 600 сом, а? Мынаны эмне өрүк дедиңиз? Кантек өрүк. Кандек өрүк. Бул эми өзүбүздүкү. Бул канча? 500. 500 сом. Чылан жийде, давленияныкы. Кандай, эмне дейсиз? Чылан жийде. Чылан жийде? Какпы бул? Бул эми жийде, жийденин чоң. Өзүнү жейби, э? Натуральный. Давленияга? Давление, ич ооруга, жүрөк ооругандар жейт муну. Мынакей, көрүң, жумшак. Жеп көрөйүнбү? Ооба. Кана, бисмилла. Мына эми слива, алма кактан жасалган, өзүбүздүкү, натуральный. Булар эң жакшы, пайдалуу. Мына ичи мынандай болот экен. Жийда окшош. Мына жийда өзүбүздүн. Жийде эле экен да, эже? Мына жийда, өзүбүздүн жийда. Бул канча? Бул эми 200. Мына слива, кайнолу как. Бул канча? Кылып курутканбыз. 200. Сливанын кагыбы, э? Баягы данеги жок, сыртын чыгарып туруп ушинтип. Куртта кылып. Мына өзүбүздүн күндүк. Бул канча? Күндүгү Кыргызстандыкы. Бул 500. 500. Ачык бадам. Ачыкпы? Давление эмеге пайдалуу. Ачыкты өзүнү жейби, ошол ачык бойдон? Жагып жешет. Бул көп нерсеге дары. Аптекада дары. А, бул мен чагылган данеге окшойт дептим. Чагылган эмес экен бул, а? Чагылган эмес. Мына анардын почогу көп нерсеге дары булар. Бар жогу эле биз жеп аткан нерсенин даже почогунан бери дары экен да. Мына шпоник, бөйрөк, жигерлер тазалайт. Натуральный нерселер. Кыргызстандын натуральный. Мына анардын кабыгын эмнеге жардам дедиңиз? Анардын кабыгы баягы жаш балдар көп куртайганда, анан ала була болгонго, анан келиндер ооруп калганда ушинтип эң пайдалуу. Кыскасы, көп нерсеге пайда экен, а? Ооба, Кыргызстан боюнча пайдалуу нерселер, өзүнүн натуральный. Өзү негизи өзүбүздө бүт ушул натуральный нерселерди жеп эле, анан кыймылдап эле жүргөн болсок, оорубасак керек дейм да, ден соолугубуз сонун болот го. Мына данектер, өрүктүн данеги, башка пайдалуу, көп нерсеге пайдалуу. Эже, сиз 32 жылдан бери базарда болсоңуз, ага чейинчи, базарга чейин эмне жумуш кылгансыз? Детсадта заведующий болуп иштегем. Анан мугалим болуп иштегем Ошто. Мугалимсиз институтта. Кайсыл институтта? Сельхозтехникумда. Өзүңүз негизи кайсыл жактан болосуз? Өзүм Жалал Абад кыз болом. Жалал Абаддык кыз, ушул жака турмушка чыккансыз. Сүйүп кетип калдык. Жакшы. Эми сүйүү эмне деп коет эле, дүйнөнү башкарат деген эме бар го. Сулуулук, сүйүү канча деген нерсени кыймылдатып жүрөт. Суук болсо эми суукка карабай чыгып атабыз, бала багабыз деп. Жакшы, эже, ден соолугуңуз жакшы болсун, оорубаңыз, соодаңыз болсун. Балдарыңыз да Ден соолук берсин. Балдарыңыз да буюрса Ютубтан көрүшөт. Ой. Жакшы, рахмат, эже, сонун эже экен. Мага жактыңыз, эже. Местосын көргөзүп коеюн. Мына киргенде эле сразу мындай келип туруп, эженин местосуна келе бересиздер, бүт нерсе бар экен. Баардыгы натуральный. Карагыла, эженин өзү дагы натуральный. Натуральный. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, ушул жерден бүтүрөт окшоймун. Биз менен каналыбызга катталыңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Биз ушинтип күндүн суугуна карабай, сиздер базарга чыгып үшүп кыйналбаңыздар, үйдөн олтуруп, ысык чайды демдеп, набаттан салып же балдан салып коюп, жыргап, печеньеден жегенче олтуруңуздар. Биз сиздер үчүн ушундай кызмат кылып, базарларды чагылдырып көргөзө бермекчибиз. Кийинкисинде эмнени тартайлы, ал боюнча комментарийге жазыңыздар. Биздин каналыбызга катталыңыздар, лайкты басыңыздар, комментарийди жазыңыздар. Сиздер менен кызматта мен, Арапбай Адылов. Көрүшкөнчө.